Ош билим каналынын эфирдеги убактысы жаңылыктар маалымат кызматы менен улат. Кутмандуу кечиңиздер, менен студияда кызматта Салтанат Исакова. Алгач негизги окуялардан кыскача түрмөк. Ош шаарында гендерлик саясат маселеси эл өкүлдөрүнүн катышуусунда талкууланды. Жайдын келиши Ош шаарында таза суунун тартыштыгын пайда кылат. Кээ бир тургундардын курул суугарып үнөмсүз пайдалануусу дагы бир үй бүлөлөргө таза суунун жетпей калышына себеп. Шаар базарларын эрте бышкан дарбыздар каптай баштады. Бирок ал ден соолукка зыян эмеспи? Ош шаарында мрамор плиталарын чыгаруучу ишкана жумушун баштады. Эми бул жерден мрамор таштан түркүн түстүү курулушта керектелүүчү буюмдар өндүрүлөт. Таштын көлөмүнө жараша 40 ишкананын бир айлык продукциясы 3000 плитаны түзөт. Алар чыгарган өндүрүм өлкө аймагына жайылат жана коңшу Казакстан, Орусияга экспортолот. Ушул тапта ишканада 10 адам эмгектенүүдө. Мрамор чыгаруучу ишкананын иши жакшы жүрүп кетсе, Ош шаарынын казынасына да акча түшүп турат. Биз ишкерлерге өз алдынча иш алып барууга шарттарды түзүп берүү максатында бир топ иштерди жүргүзүп атабыз. Буга чейин бир топ ишканалар ачылган, маалыматыңыздар бар. Ошол ишканалардын катарын толуктап бүгүн жакшы ишкана ачылып барып атат. Өзүбүздүн иш шаарыбызга ушул ишкананын иштеп аткан негизинде кошумча салыктар чегерилет. Башка айтканда биздин шаарыбыз үчүн бир топ экономикалык социалдык көрсөтүштөр алдыга жылат да. Демократиялуу жол менен өнүгүп бараткан Кыргызстанда аялдар менен эркектердин укугу бирдей болуусу керек деген талаптар айтылып, бул сунуштарды аткаруу үчүн бир катар иш аракеттер көрүлүп келет. Бирок адистердин айтымында укук бирдей деп саналганы менен иш жүзүндө аялдарга чектөө күч, айрыкча саясий жана башка катмарларда айымдардын аздыгы буга далилдешет алар. Ушул жана башка көйгөйлөрдү көтөргөн түштүк аймагындагы лидер аялдар бүгүн Ош шаарында шайлоо мыйзамдарындагы гендердик квота аталышындагы керек стол өткөрүштү. Иш чаранын жүрүшүнөн кесиптешим Кенжебек Маматсадыкова айтып берет. Шайлоо мыйзамдарындагы гендердик квота аталышындагы талкуу түштүк аймагындагы жергиликтүү кеңештин депутаттарын бир жерге топтоду. Аялдардын коомдогу, башкаруудагы жана саясаттагы орду тууралуу пикир алышкан жыйындын катышуучулары айымдар саясатта курал болуп жаткандыгын айтышты. Кыргызстан аялдар демократиялык коому тарабынан уюштурулган иш чарага жогорку кеңештин депутаттары, жергиликтүү кеңештин эл өкүлдөрү жана аймактардан топтолгон активдүү айымдар келишкен. Өлкөнүн өнүгүүсүндө аялдардын орду чоң болушу керек экендигин айткан депутаттар учурда жогорку кеңеште аялдарга берилген квота 30% экендигине карабастан депутат айымдар аз экендигин белгилешти. Мындай 30% пайыз жок. Азыркы көбү биздин айылдар депутаттар мындай аткаруу комитет иштерине кетип атат. Кандай азыр болот 2015 жылы парламент биз билбейбиз. Квота ар бир партия ушул квотону поддержка кылабы билбейбиз. Эмне үчүн көрүп атасыңар, азыр көп партиялар бар объединение болуп атат. Аялдар активдүү иштеген аялдар ушул 10 жылы спискада турганда көп айымдар спискеде жок. Аялдардын саясатта аздыгы бир гана жогорку кеңеште эмес, жергиликтүү аймактык кеңештерде да көп кездешет. Ал тургай кээ бир айылдык башкарууда айымдар такыр эле жок. Мыйзам боюнча жогорку кеңеште ар бир 4-түнчү, ал эми аймактык кеңештерде ар бир 3-түнчү талапкер аял болушу керек экендигине карабастан, чындыгында депутаттардын басымдуу бөлүгүн эркек кишилер түзөт. Мисалы, Кадамжай районунда 13 айыл өкмөттүн 4-түндө гана аял депутаттар болсо, калган айылдык кеңештин мүчөлөрүн жалаң гана эркек кишилер түзөт. Гендердик тең укуктуулук айрыкча айыл жергелеринде сакталбай жаткандыгын айткан депутаттар элет жеринде шайлоо партиялык система боюнча жүрбөй жаткандыктан аялдар саясатта өздөрүн көрсөтө албай келерин билдиришти. Бизде шаардык кеңештерде пропорциональный партийный списка менен келишет. Партийный списокто ошол как раз таки ар бир 4-түнчү позиция аял кишиде болгонуга бизде шаардык кеңештерде бул эми гендерный квотирование сакталып атат. А айылдык кеңештерде бизде смешанный, да, мажоритарный плюс пропорциональный принцип болгон. Ошонго мажоритарный болгондо аял кишилер добуш аз алып калып атат. Ошондуктан аткаруу бийлигинде аялдардын саны талапка ылайык деңгээлге көтөрүү үчүн келе жаткан шайлоодо берилген орундун сакталышын талап кылышыбыз керек дешет уюштуруучулар. Мыйзам ченемдерине ылайык аял болобу, эркек болобу, гендердик баланс 70% көп эмес, 30% аз эмес болуусу керек. Бирок учурда жогорку кеңеште депутат айымдардын саны 19.5% гана түзүп калган. Гендердик саясатты туура жүргүзүү үчүн жогорку кеңештин депутаты Айнуру Алтыбаева 2 мыйзам долбоор сунуштаганы менен калган депутаттар бул маселени колдобой коюшкан. Аял киши баягы аткаруу бийлигине барабы, баягы парламентте өзүн
мандатын тапшырватканда, кийинки үч мы азыркы мыйзамды негиз, кийинки үчөө эми ким ал эркектер да, эркек талапкер болчу. Баягы тизмени коюп атканда. Мен ошону сунуш кылдым эле, аял киши чыгып кетсе, да, мандатын тапшырып атканда. Бул жесткая квота бол, твердая квота болгон үчүн аялдан кийинки аялга өткөзүлсүн депчи. Буга улай эле эл өкүлү жогорку кеңешке талапкерлердин ар бир үчүнчүсү аял болсун деген сунушту бергени менен ага да депутаттар макулдугун берген эмес. Бирок канткен күндө да Кыргызстан аялдар демократиялык коому жер жерлерге барып аялдар арасында гендердик тең укуктуулук жана шайлоодогу аялдарга берилүүчү орунду түшүндүрүү иштерин жүргүзүүнү максатташууда. Кенжебек Мамасадыкова, Мирлан Урманов, Ош Берим жаңылыктары. Өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев Кыргызстандын жеңил өнөр жай кызматкерлерин кесиптик майрамы менен куттуктады. Жеңил өнөр жайы көп жылдардан бери республиканын экономикасынын алдыңкы тармагы болуп келүүдө. Жарандарды иш менен камсыз кылууда жана эл турмушун оңдоодо улуттуу мааниге ээ. Кыргыз кийим тигүүчүлөрүнүн көп жылдык талыкпаган эмгеги менен Кыргызстанда жасалган деген белгиси бар продукция жакшы сапаттын көрсөткүчү болуп калды жана аймактардагы бир катар мамлекеттердин рынокторунда татыктуу орун алды. Бул жыл Кыргызстанда улуттук экономиканы чыңдоо жылы деп жарыяланган. Өлкөбүздүн Евразия экономикалык бирлигине кошулуусу жеңил өнөр жайын мындан ары өнүктүрүүгө жакшы мүмкүнчүлүк берет. Тармактагы мыкты адистери жеңил өнөр жайындагы жетишкендик ийгиликтерин арттырууга бардык күч аракеттерин жумшайт деп терең ишенем. Ишиңиздерге ийгилик деп айтылат өлкө башчысынын куттуктоосунда. Бишкек шаарында 8 июнда шамал келтирген чыгым 1 миллион сомдон ашык каражатты түздү. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги Борбор калаадагы бурун 38 турак жай, 17 мамлекеттик ишкананын чатырларынан 4000ден ашуун шыйпырларды учуруп кеткенин билдирди. Дүйшөмбү күнү кечинде болгон шамал бир катар дарактарды сындырып, имараттарга, унааларга зыян келтирген. 2 адам каза тапкан жана Чүй облусунда да 10 үйлөргө запкы тийген. 1 июлдан тартып аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдарына берилүүчү жөлөк пул 15% жогорулайт. Бул тууралуу социалдык өнүгүү министрлиги маалымат таратты. Июнь айында болсо 526 миллион сомду жөлөк пул үчүн төлөгөн. Министрлик июнь айында кош бойлуу маалында берилүүчү пособие катары 27 миллион сомду бөлгөнүн дагы кабарлады. Жай мезгилинин башталышы менен шаарды толук ичүүчүсү менен камсыз кылуу көйгөйү жарылат. Мунун бирден бир себеби катары таза сууну тургундардын башка багытка пайдалангандыгы айтылат. Бүгүн калаадагы суу чарба башкармалыгы мындай көрүнүштөрдү токтотуу жана сууну тегиз бөлүштүрүү максатында атайын рейд уюштурду. Аймактарды кыдырууга кабарчыбыз Лукбек Сатыбалды уулу дагы барып келген. Амир Темир кичи шаарчасына күнүнө 2 саат гана суу берилет. Мына бүгүн биз келген учурда суудун берилгени 1 сааттан ашып калды. Азыркы учурда бул үйдөн ичүүчү суу кадимкидей сыртка чыгып арыкка түшүп атат. Бул үйдүн ээси уктап калганбы же сууну өтө эле ысырапкерчиликке дуушар кылып атабы түшүнүксүз. Рейд ушундай көрүнүш менен башталды. Амир Темир кичи шаарчасын аралаган атайын топ сууну максатсыз пайдаланып жаткандардын эшигин кагып түшүндүрүүгө аракет кылды. Бирок таза суу болгону 2 саатка берилсе аны каалагандай пайдаланууга эмнеге болбосун деген тургундар да чыкты. Бул мындай да. Сиз 24 сууну палив кылып атат. Мен да палив кылышым керек. Сууну берасыра. Кышта суу келмейт, а? Кышта эмне келбейт? Суу болмасак качан кылабыз? Квартал как положит бул толосек, досым. Ал ичкениңизге төлөп атат. Түшүн, туру түшүнсө. Буга окшогон каршылыктар рейдтин жүрүшүндө көп эле катталды. Суу чектелүү берилгени көйгөй жаратууда дейт тургундар. Эгер үнөмдүү пайдалануу жакшы жолго коюлса, аны баарына жеткирүү мүмкүн дешет адистер. Буларга 2 саат суу берилгени жетиштүү болот. Эгер жарандарыбыз ушу Амир Темир кичи шаарчасында же Туран башка аймактарда график менен берилген жарандарыбыз сууну үнөмдүү, экономдуу пайдаланса жетиштүү болот деп эсептейм. Кээ бир үй бүлө сууну короо суугарууга, палас жууга жана ушул сыяктуу нерселерге кенен иштеткени менен ошол эле аймактагы дагы бир үй бүлөгө суу жетпей азап тартууда. Бул айылда ушундай сууну каалагандай пайдалангандар көп. Ичүүчү суу тартыш болуп жатса, кээ бир тургундар сууну ичкенге эмес, башка максатта пайдаланып бизге кыйынчылык жаратышат. Мына бул көчөдөн ары өтсөңөр ушундай сууну коротуп каалагандай пайдаланып жаткандар көп. Булардын айынан бизге суу жетпей чилектеп ташып калабыз. Бизде өзүбүз саат 2 саат окат, бизде турабыз. Жер карап кой.
Ассаламу алейкум. Горбада каналдан аксакал. Я ичкенге өзү 2 саат 3 сааттан суу берсек анан огород сугарасыңар мына пишлангы салып. Огород туук агарат. Я мына огород билем ушинтип кандай? Бизде саламатбыз. Мен зам директор Горбада каналдан. Ожоев Талайбек. Саламатбыз. Атыңыз ким? Нематулла. Нематулла аке. Өзү 2 саат 3 сааттан ичкенге суу бертабыз. Туруу. А башкалар азыр келсе дагы башкалар угуп туруп сиз ёмкучка толтуруп бир идишке ичкенге толтуруп алсаңыз мен түшүнөт элем. Мына азыр палив куртасы мына. Шылаңды сай алып мына палив куртасы. Бул көйгөйдөн кабары бар Амир Темир кечи шаарчасындагы суу каналдын кызматкери жума сайын текшерип эскертүүлөрдү берип келген. Бирок алардын жүргүзгөн иш аракети өз натыйжасын бербей жатканы бүгүнкү рейдтин жүрүшүндө белгилүү болду. Биз ар жалып болгонда келамыз. Бул жерге суу күнүнө чектелүү берилгендиктен сууну үнөмдүү пайдалануу үчүн жарандарга ар жума сайын келип эскертип турабыз. Тилекке каршы жашоочулар тарабынан эрежени бузгандар көп болуп жатат. Биз келип эскертип кетебиз, кайра эле түтүкчүлөрдү улап алышат. Кээ бирлерине эскертүү берип сууну токтотсоң дароо пикир келишпестик чыгып кетет. Бирок бир эки кайдыгер адамдардан улам бул жакта суу тартыштыгы күчөп кетип жатат. Суу турса берилет да ушундай алышат. Сууну туура пайдалануу боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүү менен эрежени бузган тургундардын суу түтүкчөлөрү жеринде кыркылып, административдик айыптар салынды. Эгерде түзүлгөн акт боюнча эрежени бузган жашоочулар 3 күндүн ичинде суу канал башкармалыгына кайрылбаса алардын иши сотто каралат. Бул айыппулдун өлчөмү турбанын диаметрине карап, канча турбанын диаметри канча болсо, ошого карап туруп салынат. Бизде правила водопользования деген бар, ошонун негизинде иштейбиз. Ушу правила водопользования негизинде айыппул салынат. Суу канал муниципалдык ишканасы мындай рейдти жакынкы күндөрү калаанын башка аймагында да жүргүзүлөрү пландалган. Анткени ичүүчү суу көйгөй болгон Ош шаарында мындай рейдтерди өткөрүү шаар тургундарын ичүүчү сууну үнөмдүү пайдаланууга үгүттөйт. Улукбек Сатыбалды Улукбек Нарматов, Ош Прим жаңылыктары. Июнь айынын 2-чи декадасында абанын басымы 40 градуска чейин жетет. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жыйынында өзгөчө кырдаалдардын алдындагы гидрометеорология агенттигинин директору билдирген. Адистердин айтымында бул акыркы 50 жыл аралыгындагы рекордтук температура болот. Демек бул аралыкта бир топ оорулардын түрү козголушу мүмкүн. Ошол аптаптуу күнү ыңгайлуу өткөрүү үчүн эмне кылуу керек? Кийинки материалда сөз болот. Июндун 2-чи декадасы ысык болот деген маалымат тараганы менен Ош шаарынын эли азырынча андай ысыкты өтө деле сезбегендей. Бир күнү чызырап күн ысыганы менен эртеси эле жаан жаап абанын басымы өзгөрүлмө көрүнүштү. Жылдагыдай эле температуранын көрсөткүчү 37-38 градусту түзүдү. Кыргыз гидрометтин Ош аймагындагы кызматкерлерде алдыңкы 10 күндө аба ырайынын өзгөрүшү күтүлбөсө күндүн кескин ысышы бул аралыкка туура келбестигин айтышат. Биздин маалыматтар боюнча 10 күндүк мына алдыңкы 10 күндүгүбүздө биз анчалык эле ысык күтүлбөйт, 33-38 градуста, ал эми кээ бир жерлерде гана 40 градуска чейин чыгат. Бирок мына 14-16 июнга чейин бизде штормовое предупреждение бердик. Бул тоолуу райондордо жаандын көп жаашына байланыштуу сел жүрүшү күтүлүүдө. Ошондуктан ал эми 2-3 күндүн ичинде уже аба салкындап калат десек болот. Эң жогорку жеткен температурабыз бул 33-38 градуска чейин болот. Бирок нормалдуу көрүнүш катары кабыл алынганы менен 37-38 градустук көрсөткүчтө бир топ жарандарды түйшүккө салууда. Кулунда бары шаардагы суу бассейндерине түшүп мокумун кандырганы менен чөнтөгү жукалар дайра бойлоп жүрүүгө мажбур болушууда. Анан жаш кары дебей көлөкөй жерди издеп пайда зыянын ары коюп эле көчөлөрдө сатылган сууларды ичүүдө. Чындыгында күндүн ысыгынан кандай коргонуу керек экендигин жарандардын көпчүлүгү деле биле беришпейт. Үйдө салкында дем алам, анан мына ошо бак дарактардын түбүндө эс алам. Мына ошондой жүрсө негизинен көп ысык өтпөйт деп ойлойм. Көлөкөйдө муздак суу ичеп көлөкөдө күтүп жүрөбүз. Кандай сууларды ичесиз? Как папа? Балдарга эле кетет да, ысык өтүп кетет туурабы. Анан эми буларды сакташ үчүн туруп бассейнге алып барып туруш керек, салкын жерде кармаш керек, анан суубуз таза болуш керек. Өзүм ооруп азыр давлением көтөрүлүп, сахарым көтөрүлүп доктурдан келатам да. Эми билбейм кантип эми
көлөкөдө болуш керек, тез-тез суюктук ичип туруш керек. Нормалдуу деп эсептелинген температуранын көрсөткүчү мынтип жүрөк кан тамыр оорусуна чалдыкканларга өзгөчө көйгөй жаратууда. Ош шаардык ооруканасынын кардиология бөлүмүнүн дарыгерлеринин айтымында жай айынын келиши менен жүрөк кан тамыр оорусуна чалдыккандар көп кайрылып жатышат. Көбүнчөсү ушу июнь-август маалдарда биздин инфаркт больнойлор көбөйөт, синокардия менен прединфарктный больнойлор болгондо көбөйөт жана инсульт көп кездешет да. Мисалы сок болсо адам деле физический нагрузка кылып күн ысыкта катуу ойноп эме кылып калса давлениеси көтөрүлүп кетиши мүмкүн алар делечи. Алар деле көптөрү билбейт да, давление менен кездешпеген адам эч качан менин давлением болду деп ойлобойт. Башы ооруп үйдө жата берет, көк чай ичет, там успокаивающий дары ичет. Обязательно башы ооруганда резко внезапно катуу ооруй турган болсо обязательно врачка жолугуп бир давлениесин өлчөтүш керек. Адистер белгилегенде жай мезгилинде суюк деп шорбо ичкенге караганда жер жемиштер менен тамактануу акылга сыярлык иш болот. Ошондуктан чөптөн жасалган азыктарды, жашылчаларды колдонуу керек. Бөлмөнүн ичинде отургандар мезгил-мезгили менен бөлмөнү желдетип, ачык күнгө көп жүрбөй суюктукту көп ичүүгө сунушталат. Анан эң негизгиси крандан чыккан кам сууну эмес, айран, шербет сыяктуу суу ичүү организмдеги витаминдерди бир өлчөмдө сактап турат. Күндүн аптаптуу ысыгынан бир гана жүрөк кан тамыр оорусуна чалдыккандар эмес, жалпы коомчулук колунан келишинче коргонушу керек. Эгерде алыскы сапарга аттанып аткан болсоңуз, мындай күндөн коргонуучу баш кийимди кийип, эгер сапарыңыз такыр эле алыска улайына турган болсо, анда мындай зонтикти алып, күндөн сактануу үчүн мынтип алып алсаңыз болот. Эгерде чындыгында эле алыскы жолго аттанып, күндүн ысыгынан жапа чегем деген кооптонуу болсо, сөзсүз түрдө жаныңызга мындай ысык таза сууну алып туруп жаныңызга алып алсаңыз болот. Кенжебек Маматсадыкова, Мирлан Орманов, Ош Берим жаңылыктары. Учурда базарларда, көчөлөрдө дарбыз коон сатуунун мезгили башталды. Жергизде дарбыз толук быш айлык болгондуктан алар коңшу Тажик өлкөсүнөн алынып келинүүдө. Негизинен дарбыз ден соолукка өтө пайдалуу болгону менен эрте бышкан жемиштин зыяндуулугу бир топ. Минералдуу жер семирткичтин күчү менен бышкан бул өсүмдүктүн зыяны туурасында Гүлмайрам Рахманбердиева билип келген. Акыркы бир жума аралыгында көчөлөрдө, базарларда дарбыз менен соода кылгандардын саны өстү. 5-6 айдан бери жок болгон бул таттуу жемиштин жаңылык делип сатып алгандар дагы көп. Азырынча дарбыз биздин аймактарда быш элек. Сатуучулар товарды коңшу Тажик өлкөсүнөн алып келгендиктерин жашырышпайт. Дарбыздарды Тажикстандан алып келатабыз. Биздин өзүбүздө ал оштукуп биш элек самал сайтыкы. Самал сайтыкса жакшы болот эле, өзү арзаныраган болот эле, сатууда элге дагы жакшы болот эле. Эми Тажикстандан алып келип кичине тыйын коюп тирги сатып атабыз. Жакшы, ширин чыгып атат. Бирок эми баары шамал сайтына келбейт да. Шамал сайты бул башка дарбыз. Эл тартып атат, жаңылыкта өтө алып атат эл жакшы. Жаңылык болгондуктан дарбыздын наркы дагы кымбат. Килограммы 25 сомдон 35 сомго чейин. Даанасы ошондо 200 сомдон 300 сомго жетет. Ага карабастан сатып алуучулардын саны дурус. Бирок дарбыз ден соолукка канчалык пайдалуу болгону менен дары дармек менен эрте бышылган дарбыздын зыяндуулугу ошончо. Жайкысын бир топ ооруларды пайда кыларын дарыгерлер тастыктайт. Азыр күнү түнү деле кайрылгандар жок эмес. Булардын айрыкча көпчүлүк төрү ушул мөмө жемиштен ууланганда булар дарбыздардан, клубникадан жана өрүктөрдөн дагы ушундай ууланып келгендер бар. Мөмө жемиштин көбүнчө эле ушу ич өткөк оорулары, пшевотоксик инфекция деп коет, ошондо уулангандары көп кайрылышат. Андан сырткары острый дизентерия да алып келиши мүмкүн. Андыктан мындай минералдык жер семирткичтердин күчү менен бышырылган жашылчаларда ден соолукка зыяндуу химикалык заттар бир топ. Айрыкча базар экономикасы күч алган учурда дыйкандар эртерээк жемишин бышырып, акча табууну көздөп, жер семирткичтерди өз нормасынан көбүрөөк салышат. Бул жашылчанын курамындагы нейтротторду пайда кылып, ал пайдалуу витаминдерди азайтып, организмге сиңимдүүлүгүн жок кылат. Анын негизинде түрдүү оорулар пайда болоорун окумуштуулар далилдеген. Эң биринчи рак желудка, рак кишечника, рак ак кан деп атат го, ошондон дагы болот, потому что это вызывает витаминдерди жок кылат, особенно витаминдерди сразу жок кылат нитраттарчы. Ошон үчүн биз эмне кылыш керекпиз? Ошол колдонгондо нитраттарды обязательно врачтар аскорбиновая кислотаны берет уруганда, она блокирует нитратанионы.
Учурда жашылча жемиштерде күч алган мындай түрдүү зыяндуу заттар менен күрөшүүнү дүйнө эле жүргүзүп жатат. Ар тараптуу изилдөөлөрдүн жыйынтыгында өз нормасынан ашыкча берилген минералдык заттар чындыгында ден соолукка кооптуу экени аныкталган. Ошон үчүн өкмөт жана тиешелүү кызматкерлер дагы дыйкандарга окутуу иштерин жүргүзүп, лабораториялык түрдүү текшерүүлөрдү жүргүзүү талап кылынат. Эң башкысы, ар бир инсан өз ден соолугуна күйүп, мөмө жана жей жемишти пайдаланууда тазалыкты мыкты сактаса. Гүлмайрам Рахманбердиева, Бектел Акылбек уулу, Ош Прим жаңылыктары. Кыргызстанда кан донорлорунун саны аз. Дүйнөлүк стандартта миң адамга 40 донор туура келсе, биздин өлкөдө анын саны 5. Мындай маалыматты берген Кызылай коомунун Ош аймагындагы өкүлчүлүгүнүн жетекчилиги бүгүн донорлор күнүн утурлай атайын акция уюштурушкан. Ага жалпы шаардагы жана облустагы ички иштер кызматкерлери чакырылган. Иш-чара баарыбыз бирге жашоо тартуулайбыз деген аталышта болуп, келген донорлор кан тапшыруу менен бирге башкаларга да жардам колун сунууга милдеттүү экендиктерин сезип кетишти. Бул кан элдин бардыгына керек. Бул ар кандай кырсык болот. Баа колунда жок, чакырып үйлөлөргө кан керек болот. Төрөт аялдарга керек болот, балдарга керек болот, онкологиялык ооруларга керек болот. Ошон үчүн бизде дайыма ошо переливание центрда дайыма запас кан болуш керек. Шайтан арабасын минип 2 айдын ичинде Кыргызстандын керемет жергеси менен таанышып, ошону менен бирге түндүк түштүк жаштарынын ынтымагын чыңдоону максаттаган Кыргызстандын алгачкы саякатчысы Азамат Жаналиевтин жолго аттанганына 20 күндөн ашуун убакыт болду. Бул арада Азамат өлкөнүн бир топ аймактарында болуп, Ош шаарына да жетип келди. Ал ортодо жаралган көйгөйлөр жана алдыдагы максаттары туурасында Абай Нур Башевиков маектешип келген. Жөн эле бир күн үйүңдө жатып, мен Кыргызстанды кыдырып чыгышым керек же мен дүйнө жүзүн көрүп чыгышым керек деп моундай шайтан арабаны минип алып көчөгө чыгып кеткен адам аз эле болсо керек. Ал эми бүгүнкү биздин каарманыбыз дал ушундай эрдик жасап Кыргызстандын жаштарын биримдиги үчүн бүгүн жөө жүрүштө жүрөт. Бул шайтан араба жүрүштү баштаган Азамат Жаналиевдин шериги. Ушуну менен ал өз жүрүшүн кичи мекени Ысык Көлдөн баштаган. Убагында жогорку билимди алып, андан ары Россия жергесинде бир топ убакыттар жүрүп келген. Азаматтын айтымында чет жерде жүргөндө мекени улоң кусалыктары, сагынычтары толуп, өз өлкөсүн бүт кыдырып чыгууну максаттаган. Ошентип улуу кыргыз изи деп долбордатап, түндүк түштүк жаштарын ынтымакка чакыруу девизин тутунуп, жолго бир топ камын көрүп, чоң эрдиктин бирин жасап олтурат. Улуу кыргыз изи долбоорунун максаты бул дүйнө бетине Улуу Жибек жолу деген сыяктуу Улуу Кыргыз изи деген жаңы маршрут түзү. Бул жөн гана кыдырып кете бербестен кийинки кыдыруучу саякатчы атууларга жолду жеңилдетип, маалыматтарын бөлүшүп, кайсы мамлекеттерге кирдим, кандай алып кирдим, кандай кыйынчылыктар, кандай тоскоолчулуктар болот экен, ошонун баардыгынан маалыматтарды берип жолдорун жеңилдеткенге аракет кылабыз. Буга чейин чынында Кыргызстандан шайтан араба менен дүйнөнү же болсо өлкөбүздү кыдырып чыгууга даялган мырзалардын чыкпагандыгы чындык. Жол азабы, көр азабы дегендей ар кандай кырсыктар айтырбай келип калышы мүмкүн. Бирок жанын бир кудайга аманат кылып чыккан Азамат Жаналиев 20 күндүн ичинде андай деле оор сыноолорго кабылбагандыгын айтат. Мунун эң башкы себеби катары кыргыз элинин кеңпейилдигин, мейман достугун баса белгиледи. Негизи эле биздин каныбызда ушу меймандарды өзүнүн чоң конокторундай эле тосуп алат да. Кайсы жерге барбайын, кайсы айылга барбайын, кайсы шаарга барбайын, чоң бир кудалар келгенде эле коноктой кылып эле тосуп алат жердин баарында эле. Баса, алгач бул долбоор башталардан алдын Азаматка кошулуп, таластык жигит да жолго аттанган болчу. Бирок бүгүнкү күндө ал экөөнүн жолу эки бөлөк. Себеби жолдо келе жатканда каарманыбыздын тарамыштары ооруп, 2-3 күн дем алууга туура келет. Бирок шериги болсо аны күтүүгө чыдабай кетип калганын Азамат айтып нааразы. Анан да мындай кадамга барарда артынан түртүп, алдынан тартып турган адамдарың болбосо чындыгында кыйынга турат. Ал эми каарманыбызга кыргыз эли, чет жактагы кыргыз боордоштору акчалай жардам көрсөтүшүүдө. Эми азыр бул Кыргызстандын ичинде 20 күндүн ичинде дүйнө жүзүндөгү кыргыз жарандары Япониядан бир байке акча салып ийди 1000 сом терээнде, бирөө 500 сом салат, бирөө 200 сом салат, жолдон кетип барат 100 сом, 200 сом берип койгондору болот.
Анан деген бул чыгашалар чындыгында көп кетти мага өзүмдү. Анан ошо кыргыз жериндеги туризмге ошо дүйнөнү улу кыргыз изи долбоорун өнүктүрүүгө салым кошом деген ага туугандарыбыз болсо, колдоочулар болсо жакшы болмок негизи. Азамат Жаналиевдин сапары Оштон ары Баткенге уланат. Эки айдын ичинде Шайтан арабы менен кыргыз жерин, кыргыз жолдорун багындырууну пландаган каарманыбыздын мынын аркы максаттары да чоң. Алгач өз мекенин кезинүү ишке ашыргандан соң аламга арышын таштап, дүйнөнүн 88 өлкөсүнө кыргыз изин калтырууну ниет кылып турат. Улуу максаты менен жолго чыккан азаматка ал жолку алып Ош шаарынан узаттык. Абай Нурбашевиков, Мирлан Орманов, Ош Бирим жаңылыктары. Мына ушундай жаңылык бүгүнкү биздин берүүбүздү соңуна чыгарат. Ал эми алдыда болсо Алам алкагындагы кабарлар менен ММКда эмнеке рубрикасы сиздерди күтөт. Мен сиздер менен коштошом. Алдыдагы эс алуу күнүңүздөр ийгиликтүү улансын.